Өкмөт башчы Темир Сариев өткөн жумада жогорку кеңешке отчет берип жатып, экономикалык өсүү темпи басаңдаганын, бирок Евразиялык экономикалык биримдиктин башка мүчөлөрүнө караганда абал жакшы экенин белгилеген. Болгон кыйынчылыктарга карабай, 15-чи жылы Кыргызстандын экономиканын өсүү деңгээли ЕСГ кирген мамлекеттердин ичинен эң жогорку көрсөткүчтү көрсөтүп, 3.5% реалдуу өсүш болду. Ал эми инфляциянын деңгээли 3.4% түстү. Тилекке каршы чыныгы абал башкача. Тактап айтканда, өткөн жумада Америкалык Global Finance басылмасы дүйнөдөгү 185 мамлекеттин экономикалык абалы тууралуу маалыматты жарыялады. Анда Кыргызстан 142-чи орунду ээлеп, эң жакыр 50 мамлекеттин катарына кирди. Ал эми коңшу Казакстан тескерисинче эң бай 50 мамлекеттин катарынан орун алган. Орусия болсо 51-чи, Беларусь 65, Армения 116-чу орунду ээлеген. Бул Евразиялык экономикалык биримдикке кирген мамлекеттердин бүгүнкү экономикалык көрсөткүчү. Министрлер кабинетинин экономикалык кырдаалдан тышкары башка маселелер дагы түйшөлтүүдө. Алсак 18 марттагы өкмөттүн Уңгар тоону коңшу Өзбекстандын аймагы катары эсептеген деген документ чырына чекит коюла элек. Муну бир жагынан башкы прокуратура текшерүүгө алса, экинчиден депутаттык комиссия түзүлүп, тиешелүү маалыматтарды өз алдынча иликтеп жатат. Алдагы интернетте көп зычуу кылган документ протоколдун барбы жокпу, эгер бар болсо ошол жерде анык бул Өзбекстандын территориясында деп жазылганбы жокпу, ошолорду аныкташыбыз керек. Анткени ошентип жазылганы бар болсо, ал коңшу мамлекет үчүн документ болуп калат. Мына силердин өкмөт башчыңар өзү мойнуна алып атпайбы, ал биздин территориябызда турат деген болуп калат. Биз ошолорду аныктайбыз, албетте аксага же депутаттарын чакырабыз. Бул жерден өкмөттөн баардык кагаздарды чакыртып алып туруп, анан кийин жумуш топ менен иликтеп чыгып, анан кийин фракцияга кайра чыгарабыз. Эгер ошол маселе бар болсо, албетте биз фракциядан кийин аны парламентке чыгарышыбыз мүмкүн. Мындан тышкары дагы бир депутаттык комиссия балыкчы корумду жолун куруу боюнча өкмөт өткөргөн тендердин мыйзамдуулугун текшерип жатат. Комиссия мүчөлөрүнүн айтымында мамлекеттик бюджеттен жол курууга алгачкы жолу 7 миллиард сом бөлүнгөн, бирок аны пайдаланууда бир катар мыйзам бузуулар орун алып, мунун кесепетинен бюджетке ири көлөмдөгү зыян келтирилгени аныкталган. Булар текшерген эмес, анан лицензиясы жок болгон ал фирманын. Алар тендер өткөндөн кийин 10 күндөн кийин Кыргызстанда регистрация болуп атат да. Анан булардын алган лицензиясы баягы 3-чү категорияда да. Бул 3-чү категория деген бул баягы международный жолдорду курбайт, бул ямышный, баягы жыртыктарды жамачу гана ошого укугу болгон да бул лицензиясы. Ошондо болот. Бул маселе жогорку кеңештин ушул жумадагы жалпы жыйынында каралат. Ал арада азыр парламенттеги негизги оюнчулар арасында Темир Сариевдин өкмөтүн отставкага кетирүү планы иштелип жатканы айтылууда. Демек, бул жагынан алганда учурдагы өкмөт май айындагы жылдык отчетун берүүгө жетишпей калышы мүмкүн. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС.